Ассаламу алейкум, жалпы биздин Аалам кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, кутмандуу куш убак күнүңүздөр менен дейбиз. Бүгүн 2022-жылдын 12-октябрь күнү мен сиздерге Ош областы Ноокат районунан чоң салам айтамын. Ноокат районундагы түшкү курстар кандай болду, алдыда сиздер менен биргеликте чогуу көрүп чыксак. Анан дагы, туугандар, биздин каналга катталбасаңыз, сөзсүз түрдө катталып коюңуздар, биздеги акыркы жаңылыктарды көрүп турасыздар. Анда эмесе кеттик, сиздер менен биргеликте курстар менен таанышып чыгайлы. Бул чыгарылышты, туугандар, Байчун банктан баштайбыз. Бул жерде сатып алуу доллар 83, евро 80 сом 30 тыйын, рубль болсо 1,28 экен. 1000 рублиңиздер 1280 сом болуп турган кези. Коммерциялык Кыргызстан банкта болсо, туугандар, доллар 83, евро 79,50, рубль болсо 1,28 экен. Акча алмаштыруучу жерден маалымат беребиз, туугандар. Бул жерде доллар 83,30, рубль болсо 1,26. Азия банк: доллар 83, евро 81,50, рубль болсо 1,28 экен. Финка банк: доллар 83, евро 80 сом 70 тыйын, рубль болсо 1,28 экен. Эко Исламик банк: доллар 83, евро 80 сом 50 тыйын, рубль болсо 1,28. Туугандар, мына ушинтип Ноокат шаарындагы түшкү валюта курстары ушундай болду. Буюрса, сиздерге дагы кызмат кыла беребиз, андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар, ар дайым колдоодо болуп туруңуздар. Мүмкүн болушунча сиздерден колдоо күтөбүз. Кийинки чыгарылыштан жолукканга чейин аманчылыкта, сак саламатта туруңуздар.